Баарыңыздарга салам. Бул эки дарыгер аттуу медициналык аудио подкаст. Анын алып баруучусу мен, дарыгер, жалпы хирург Эрмек Исмаилов жана кесиптешим Бегимай Жетимишева. Саламатсызбы, Бегимай? Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, угуучулар. Кандайсыз, Бегимай? Азыркы абалга карата ден соолугуңуз, маанайыңыз кандай? Кудай шүгүр, баары жакшы, маанайым дагы жакшы, абалым жакшы. Бирок кичине бир аз биздин өлкөбүздө дагы зычуу болуп атат, ошого байланыштуу. Бул дагы билесиздер сиз, маанайыбыз кичине түшүп калышы да мүмкүн. Биз да кабатар болуп атабыз да баарына. Ооба, туура айтасыз. Ушул коронавирус оорусу бизге күтпөгөндөй эле дүрбөлөң салып жатат. Абал салыштырмалуу азыркы учурда оор эмес, бирок мындан ары кандай болушу биздин элибизге байланыштуу деп ойлойм. Сиз кантип ойлойсуз, Бегимай? Туура айтасыз. Себеби дегенде биз эми көрүп калдык да башка мамлекеттерде кандай болгондугун, кандай татаалдыгы. Ошолордон биз үлгү алып, кичине өзүбүздү сак кармашыбыз керек. Менимче башка өлкөнүн опыты бизге бир сабак болуш керек деп ойлойм. Туура айтасыз, Бегимай. Угармандарыбыз билиштүү окшойт, бүгүн биз экөөбүз эмне жөнүндө маек курабыз? Бул коронавирус оорусу тууралуу. Бүгүнкү күндө 58 жараныбызда коронавирус илдети аныкталды. Айтыңызчы, Бегимай, баардык эле сиздин оюңуз боюнча оор абалда өтүп жатабы же белгиси жок дагы бейтаптар барбы? Туура жакшы суроо бердиңиз. Себеби дегенде биздин жарандар дагы бир аз түшүнбөстүктөн мындай ажиотаж болуп атышат да. Ошону түшүндүрүп кетели. Штабтын боюнча ушунча адам катталыптыр, бирок алардын ичинде мен бир аз адамдарды дагы билем. Алардын ичиндеги катталган, мисалы үчүн, ооба, катталгандарды, мисалы үчүн ал кээ бирлериники ошол вирус чындыгында эле бар деп чыкты. Клиникалык белгилери эч кандай жок, өздөрүн абдан жакшы сезип, баш оорубай, жөтөл жок, температурасы жок болуп дагы отурат. Ошондуктан аларды деген обсервацияга, наблюдение деп бир аз карайбыз деп анан кийин бөлүп коюшту. А ооруп жаткан чындыгында эле медициналык белгилери барлар да бар, тилекке каршы, бирок алар өтө аз. Себеби дегенде бул жерде бир аз биринчиден иммунитети кандай болчу ал адамдын, анан кийин кошумча дагы кандай оорулары бар болчу көбүнчө ошондой адамдардын медициналык белгилери күчөп көргөзүштү. Анан дагы элибизде менин тааныштарым мындай суроо берип жатат да, ошол коронавирус оорусу чыкты деп айталы, аны кантип дарылап жатышат дарыгерлер? Сиздин пикириңиз? Эми өзүңүз деле билесиз да, вирус деген вирус, вируска деген эч кандай дары дармек болбойт. Бизге белгилүү болгону бул жаңы штамм дедик. Биз билбейбиз ал штамм кандай жол менен оорун алып кетерин эч ким билбейт, азыр дүйнө билбейт. Кандай клиникалык белгилери чыккан болсо, кандай клиникалык белгилери деген бейтапта болсо, ошого жараша иш кылып жардам берип жатышат биздин докторлорубуз. Жообуңузга рахмат. Дагы мен ушул жерде кошумчалап кетсем, сиз айтып айтпайсызбы, бул жаңы штаммчы, COVID-19 деп, ошого дагы эки штампы бар экен. Мунун мурда эле бизге белгилүү болгон 2012-жылы MERS деген түрү бар экен, а 2002-жыл болсо SARS деп окумуштуулар изилдеп чыгышкан экен. Кийинки бөлүмгө өтсөк, бул элибиздин арасындагы дагы бир суроолор пайда болуп жатат. Маскаларды кайсы убакта кийиш керек деген. Ушул жөнүндө да айтып кетесизби, Бегимай? Макул, айтып кетем. Биринчиден биз билебиз, масканын структурасы, анан кийин вирустардын размерлери абдан кичинекей жөн эле өтүп кетет. Бир четинен айтканда, бирок башка инфекциялардан, башка оорулардан коргойт. Туурабы? Туура. Бул деген бир гана эмне үчүн кийгиле, колуңарды тазалап жуугула деп айтып атышат. Эми бир врачтар тарабынан ошондой кеңеш берилип атат элге эмне үчүн. Себеби дегенде дагы
бул оорудан башка дагы башка ооруларга чалдыкпасын деп, ошого ичине өзүн сак болсун деп ошого кеңеш берип атышат. Сиздин оюңузга кошумчалап кетсем, масканы 2-3 эрежеси бар экен, кайсы убакта кийүүсү тууралуу. Мисалы үчүн, эгер сиз ден соолугуңуз сак болсо, оорубасаңыз, сыртта маска кийбесеңиз болот. Эгер сиз ооруканада иштесеңиз, баягы эл көп чогулган жерде иштесеңиз, сөзсүз түрдө бет капты кийиш керек. Анын дагы бир эрежеси бул, эгер сиздин үйүңүздө оорулуу адам болсо, ошол учурда бет капты кирип өзүңүздү сакташыңыз керек. Ошону айтыңызчы, Эрмек, сизде деген ВОЗдун эрежелери бардыр ошо маска боюнча, сиз билесиз да. Бардык биздин кыймыл аракетибиз, врачтардын ар бир кыймыл аракеттерибиз ВОЗ тарабынан атайын биз үчүн бир эрежелерди чыгарышат. Атайын бир комиссия ошолордун баарын изилдеп чыгып турабы. ВОЗ эмне деп айтып атат ошо маска жөнүндө? Ошол сурооңузга жооп берерден алдын, биз бүткүл биздин кыргыз жараныбыздын дарыгерлерине кайрылып кетет элем. Маалымат берерден алдын, биз бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун кеңештерине таянып, анан кеңеш беришти. Себеби азыр ушу телевизорлорду көрүп турсам, бир дарыгер айтат, бул оору жөнөкөй эле сасык тумоого окшош дейт, бирөөсү айтат, абдан оор оорулардын бирөөсүнө кирет деп. Анан элибиз дагы кимиси туура деп ойлору мындай чалкашып кетип жатат. Ошондуктан мен деле азыркы берген жоопторум бул биздин дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун айтылган кеңештери боюнча айтып жатам. Жана сизге айтып кеткендей эле бет капты төмөндөгү учурларда сөзсүз кийиш керек. Биринчиден, эгер сиз ооруп жатсаңыз, экинчиден, сиз бейтапканада адамдар чогулган жерде иштесеңиз же оорулуу адамдарды карасаңыз, ошол убакта сөзсүз бет кап кийиш керек. Эгер оорубай, дениңиз сак болсо, өзүңүзгө ишенсеңиз, анда бет капты кийбесе болот. Ошентип азыр бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму кеңеш берип жатат. Анан Бегмай, уламыштар жөнүндө сүйлөшүп кетпейли, элибизге кызыктуу суроолорго? Ошо оору боюнчабы? Ооба, вирус боюнча, э? Макул. Азыркы убакта аябай эле уламыштарды интернет булактарында көп чыгарып жатпайбы? Мисалы үчүн, чеснокту көп жесең оорубайт экенсиң десе, чесноктун баасы 800 сомго чыгып кетти. Арчаны күйгүзсөң оору келбейт экен десе, анда арчанын баасы кымбаттап кетип атпайбы? Ошого мен сизге 1-2 уламыштар жөнүндө айтып кетейин, анан экөөбүз бул туурабы же туура эмеспи тууралуу айтып кетсек. Макул. Биринчиден, чеснок жөнүндө сүйлөшпөйлү анда. Макул, эмне деп атат? Ошол чеснокту жесең сен коронавирус оорусу менен оорубайсың деп айтып жатат да. Ошого сиз кандай көз карашыңыз бар? Бир аз күлкүм келет албетте. Менин оюмча, биз билген боюнча, кандай десем, бул тиешеси жок вируска. Чеснокун эч кандай тиешеси жок. ВОЗдун баракчасында да бар экен да бул жоопчу. Бул албетте баягы пайдалуу нерсе. Бул микробдорго каршы свойствосу бар экен. Бирок именно ушул коронавирус оорусунун илдетине дарылайт деген маалымат жок да. Балким ооба тиги микробдорго, айрым микробдорго жардам берет, өлтүрөт. Бирок вирустун түрлөрүнө негизи эле вирус тарга эч кандай тиешеси жок чеснокту. Кийинки уламыш жөнүндө сүйлөшүп кетсек, Кытайда чыкканда башына айтпады беле, бул жалгыз гана 70 жаштан ашкан ата энелерибиз бул оору менен ооруйт экен депчи. А бирок азыр билим жаштар деле ооруп жатат. Ошого сиздин оюңуз кандай? Кимдер ооруйт, кимдер оорубайт? Сөзүмдүн башында айтып кеткем, иммунитет. Биз иммунитетибиз эгер бир аз түшүп калса, анда биз сөзсүз чалдабыз. Ооба, жашы барбы, карысы барбы, туурабы? Эч кимсе айырмасы жок. Айырмасы жок. Бир гана ошо иммунитеттин деңгээли кандай экен, ошол бизге бардык жообузду берет. Мисалы, азыр бизде деле Кыргызстанда калп айтпасам 24 жаштагы деле 9 айлыгы деле ушул илдетке чагылып жатышат. Ошондуктан элибизге айтып кетсек, үйдө олтургула,
жакындарыңарды сактагыла. Кантип сакташ керек деген эң негизги суроо болот, байбы, кесиптешим. Ошого жооп бергенге аракет кылайлы экөөбүз анда. Макул, анда сак болуш керек деп, э? Туура айтасыз. Анда мен ошо бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун кеңештерин айтып кетпейм элем. Ооба, ооба, биз ошого гана таянабыз. Төмөнкүдө кеңештер бар экен. Биринчиси, бул тез-тез колду самын менен жууп туруш керек. Андан аны кургатып, андан кийин курамында спирт болгон санитайзерлер менен колду жууп туруш керек. Себеби антисептик. Антисептик ооба. Вирустар болот, анын ошол антисептик менен колду самдап жуугандан кийин спирт менен тазалагандан кийин антисептик менен ал вирусту өлтүрүшү мүмкүн. Экинчи кеңеш бул адам арасында 1 метр аралык болуш керек. Себеби биз сүйлөшүп жатканда биздин оозубуздан жанагы ооруган адамдын коронавирус илдети бар адамдын сүйлөшүп жатканда ошо жаныбыздагы адамга жугушу мүмкүн эгер аралыкты сактабасак. Үчүнчүсү бетиңизди, көзүңүздү, мурдуңузду колуңуз менен кармабаганга аракет кылышыңыз керек. Себеби колубуздагы вирустардын ушул кол менен бетибизди, мурдубузду кармап жатканда өтүп кете турган коркунучу бар. 100%. Төртүнчүсү маскалар жөнүндө биз айтып кеттик угармандарга. Бешинчиси азыркы убакытта эң башкы маанилүү нерсе болуп эсептелет. Баарыбыз үйдө отурушубуз керек. Сиздин кошумчалаган ойлоруңуз барбы? Ооба. Ооба, сиз туп-туура бардыгын түшүндүрүп айтып кеттиңиз. Мен бир аз кичине түшүндүрүлмөсүн айтып кетейин деп ойлоп атам. Макул. Себеп дегенде биринчиси айттыңыз, колду бат-баттан жууп, антисептик колдонуш керек деп, э? Ооба. Бул жөнөкөй эле гигиена, ашыкча башка дагы микроб, вирустардан дагы алыс болобуз. Бул бизге жардам. Экинчиден биз айттык, бул эң биринчиден респираторная система деп коет. Демек дем алуу органын кандай десем чалдыгат, туурабы? Ооба. Ал мурун, ал өпкө. Демек биз мисалы үчүн көчөдө жүрөсүз, колуңуз албетте кир. Эмне үчүн? Себебинде маршруткада болдуңуз же болсо башка бир нерсени кармадыңыз, э? Толтура бир себептер болушу мүмкүн да, туурабы? Анан кийин билбей эле анан бетибизди кармайбыз, анан көзүбүздү кармайбыз. Эми бул ашыкча эле микроб инфекцияларга чалдыкканы. Анан дагы аралыкты сакташ керек деп биз айттык, жугушту кайсы жол менен жугушат экен деп. Ал эми воздушно-капельный. Ошол эле эмне үчүн эки адамдын ортосундагы аралык сакталыш керек деген, ошо аба аркылуу жугуп кетиши ыктымал. Ошол себептен маска жөнүндө айтылды жана акыркы үйдө отургула. Эми азыр эми бизде деген эпидемия болуп атат. Биз билбейбиз, жаныбызда кетип аткан адам оорулубу же оорулуп эмеспи. Бул биздин сак болушубуз да, менимче, туурабы? Туура. Азыр дагы өзгөчө кырдаал киргизбедиби биз? Ошо, ошо. Анткени адамдар, биздин элдерибиз кичине жугушуп кеткен да. Анан кийин ошого кичине пожёстче кырдаалды киргизип болуш керек го. Ошол себептен. Айтасыз. Биринчи күндөрү, себеби дегенде биринчи күндөрү шаарга чыгып жумуш боюнча өзүңүз деле күбөсүз. Врачтардын баары эле ошол күндөрү иштеп атабыз. Анан кийин бирок ошол кырдаал киргизилсе деле эмнегедир шаарда машинанын көптүгү, ошол эле пробка, ошол эле машинанын көптүгү аны көрүп алып анан кийин таң калып койдум, эми таза эле угушпайт окшобойт депчи. Анандан кийин кичине оорураак кырдаал киргизбедиби? Менимче туура деп ойлойм. Туура айтасыз. Азыр коронавирус илдети жайылып кетпеш үчүн ар бир жараныбыз өзүбүзгө жоопкерчиликти алышыбыз керек. Бекмай, бул жерде бир кызыктуу уламышты миф деп коет го. Ошону окуп кеттим. Антибиотиктер коронавирус илдетин дарылоого жардам береби? Ошол суроого жооп берип кетпейсизби? Вирус, өзүңүз айткандай эле, бул вирус. Антибиотик деген бул микробдорго жардам берет, өлтүрүшөт.
вирусту өлтүрө албайт тилекке каршы. Ошондуктан жарандарыбызда чыкырып кетсек, алдын эле ошол антибиотиктерди ичип, коронавирустан сактанам деп ойлобоңуздар. Антибиотик жардам бербейт деп мен да айтып кетким келди да. Туура айттыңыз. Мен өзүм дагы аптекага кирип калдым. Эмнегедир очередь тигем. Аябай көп экен адамдар. Эмнегедир бар эле антибиотик сурап атышты да. Антибиотиктин баасы да көтөрүлүп кетиптир жана аптекаларда деги эле калбай калыптыр саны. Анан мен ойлоп койдум эле эмнеге ушундай болуп калыптыр депчи. Эми азыр биздин кырдаалыбыз башка нерседе да эмне үчүн антибиотик алып атышат элдер деп ойлоп койдум эле. Ошол үчүн окшойт. Элдин ой кичине бир аз жаңылыш болгон турбайбы көрсө. Балким менимче ушул жерде ушул антибиотикти сатып жаткан адамдар дагы провизорлор айтып кетишсе болмок, бул антибиотик коронавирус илдетине жардам бербейт, албай эле коюңуз депчи. Жалпы элибиздин жоопкерчилиги болуп атат да. Ооба, бир бирине жардам бериш керек э. Азыркы татаал кырдаалда бир бирибизге түшүнүп, кимибиз эмнени билсек түшүндүрүп экинчибизди жардам беришибиз керек деп ойлойм. Бегмай, дарыгер катары айтып кетсеңиз, үйдө отургула деп жатабыз, ошол үйдө отургандарга эмне кылыш керек үйдө? Пайдалуу ошол өтүп жаткан убакытты өткөрүш үчүн. Жакшы суроо экен. Мен бирөөнүн еврей учёныйдын сөзүн уктум эле күндөрдүн биринде. Ошол айтып атпайбы, бул дагы дүйнөдөгү кырдаал бир чети жакшы жагы бар дейт. Эмне үчүн десе, эми өзүңөр карап көргүлө дейт. Качан сиз жөн эле үйдө отуруп, үйдөгүлөр менен отуруп, кеп алмаштырып, сүйлөшүп отурдуңуз эле деп журналистке суроо берип атат. Десе ал ойлонуп калыптыр. Мен качан үйдө отуруп, балдар менен сүйлөшүп ойнодум эле депчи. Демек, үй бүлө менен жакшы жакын сүйлөшүү болсун. Себеп дегенде ушул жашоодо биздин мамлекетпи, Европа мамлекеттериби же болсо Америка болобу, баарында эле үй тиричилиги. Алар дагы балдарын чоңойтуш керек, окутуш керек, акча табыш керек. Баары ошого такалып келип атышат. Ошол себептен абдан көп иштешет. Бизде деле ошондой болуп калды, өзүңүз билесиз. Бул кырдаал көп жумуштан бошотту, туурабы? Дистанционно деп баарын ошондой кылып өзгөртүп койду. Анан ошол себептен баардыгы үйүндө бир бири менен ошентип жакшы убакыт өткөзсө болот. Экинчиден, мисалы үчүн аял киши үчүн да ал деле азыр мурдагыдай эмес да. Аял киши үйүндө отурат, эркек киши жумушта ар дайым болот деп. Азыр аял киши да, эркек киши да ар дайым иште, жумушта. Өздөрүнүн жумуштары бар. Аял киши үчүн өзүнүн балдарына, өзүнүн үй бүлөсүнө ысык тамак, сонун түрлүү-түрлүү тамактарды жасасын, үйүндө керектүү бир иштерин, үй жумуштарын бүтүрүп алсын. Мындайым бунун деле жакшы бир жагы бар деп ойлоймун. Балдары үчүн, мисалы үчүн ата энеси менен дагы жакындап, дагы жакын сөздөр менен сүйлөшүп, өздөрүнүн жаңылыктарын, деги болгон жаңылыктар менен бөлүшсө, бул жакшы бир маанайды алып келет ошол үй бүлөлөр үчүн деген ойдомун. Эми албетте кырдаал татаал болуп атат. Эми кырдаал татаал деп эле депрессия болуп кеткендин кереги жок да. Үйдө ошентип өзүңдү сак, кармап, маанайыңды көтөрүп, жакшы жактарын издегенге ар бир угуучуну мен тартат элем, ошого чакырат элем. Жакшы кеңештер болду. Мен да кошумча алып кетсем, үйдө китеп окуса болот. Азыр аябай интернеттин доорунда онлайн сабактар бар экен.
ошолорго деле катышып, жакшы пайдалуу маалыматтарды алса болот. Баса тиги дүйнөдөгү музейлер, мисалы үчүн, бүт онлайн режимде кылып койбодубу? Акыркы көйгөйлүү суроолордун бирөөсүн кесиптешиме берип кетсем, бегим ай айтсаңыз, кантип туура тамактануу керек деп жатышат да азырчы. Сөзсүз түрдө бир мындай рецепт менен тамак жеш керекпи же күнүмдүк эле жашоодо тамактанып жүргөн оокаттарды жесе болобу? Бул жерде атайын деле эч кандай рецепти жок, атайын бир продуктолор деле жок. Кадимки эле тамак, баягы эле биз жеп аткан эт да, протеин көбүрөөк, бардык витаминдер болуш керек тамакта. Ар түрлүү компоненттер болуш керек. Биз өзүбүз эле жейбиз го, эрте менен мисалы үчүн күн коомуз да каша жейбиз, кашанын түрүн түштө деген бир экинчи тамак деп сөзсүз перекустарыбыз болот. Анан кечки тамак, баягы эле жеген эле тамакты жейбиз. Ошол эле биздин максатыбыз бул иммунитетти кармап турушубуз керек. Мындай эч үшүп калып же болсо дагы башка ооруларга чалдыкпаганга аракет кылып толугу менен тамактанып өрүшүбүз керек. Абдан эле баягы витаминдерди жегиңиз келип жаткан болсо, өрүк, ошолорду деле кошуп иммунитетиңизди туруктуу болушуна салым кошсоңуз болот. Ооба, ошол эле азыр мына жаз дагы келип атат, анан жазды баары билет. А витаминоз десипчи, өздөрү эле даярданып витаминдердин түрүн алышып, комплексин ичип, ошол эле кыймыл аракетти жасайбыз. Эч кандай бир башкача аракеттин кереги деле жок. Ошол эле бир гана сак бол, тамактан, жакшы тамактан, эч кандай диетанан кийин, йогисттин диеталарын колдонуп, андай ансыз эле жашаш керек азыркы учурда. Туура айтасыз, жанагы көнүгүү деп кетпедиңизби? Балким биздин угармандарда спорт залда көнүгүү жасап жүргөндөр да бардыр. Сөзсүз түрдө эле спорт залга баруунун кереги жок, үйдө деле ооба болот. Ооба, сөзсүз. Эми үйдө отургандан кийин тамак жеп, анан отуруп, эми бул дагы бизге кыйынчылык берет. Ошондуктан сөзсүз кадимки эле көнүгүүлөрдү кааласаңыздар тиги YouTube-то күгүсөңүздөр түрлөрүн мисалдарын келтирген. Ошолордун бирөөсүн тандап алып, күнүнө жок дегенде 1 саат күнүгүү кылып койгула, эрте менен же болсо кечинде, же болсо 2 жолудан кылып койгула, 3 маал кылып койгула. Эч кандай зыяны жок. Бүгүн биз эки дарыгер аттуу аудиоподкастты жыйынтыктасак, үйдө отуруп деле дүйнөнү куткарса болот экен да, Бегим ай? Жакшы жактары дагы бар экен. Ал жөнүндө сүйлөшүп кеттик. Сиз өзүңүздүн жыйынтыгыңызды айтып койбойсузбу угармандаргачы акырында? Жыйынтыгында мен айтат элем, урматтуу окуучуларыбыз, эң биринчи силердин иммунитетиңер сак болсун, жакшына тамактангыла, өзүңөрдү таза тыкан алып жүргүлө, көнүгүү жасаганды унутпагыла, ар дайым ден соолукта тынч болгула. Чоң рахмат Бегим ай, жана бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун кеңеши боюнча колду тез-тез жууп туруш керек, саамындап, андан соң колду кургатып, курамында спирт болгон суюктук менен колду тазалап туруш керек, араңыздарда 1 метр аралык болуш керек. Урматтуу угармандар, Бегим ай кесиптешим экөөбүз бул коронавирус оорусу Кыргызстан үчүн чоң коркунуч алып келбейт деп үмүт этебиз. Себеби бул оору көбөйүп кетсе Кыргызстанга чынын айтканда оор эле болот. Ошондуктан бир гана дарыгерлердин аракети эмес, бүткүл кыргыз жарандарыбыздын аракети керек. Укканыңыздар үчүн чоң рахмат. Бул аудиоподкаст Кыргызстан Сорос фондунун жардамы менен жазылган. Саламатта калыңыздар.